Salam dostlar. Men hazır VPS Office programması жөнүндө айтып бермекчимин. Word документти кантип даярдоо керек. Бүгүнкү күндө телефондордо документтерди ачып көрүү, даярдоо өтө маанилүү нерсе. Ал үчүн биздин телефондо Word, Excel же PowerPoint программалар болуш керек. Мен айтып жаткан VPS Office программасы ушул үчөөнүн тең ролун аткара турган өтө жакшынакай программа. Бул программаны биз Play Market'ten кантип көчүрүп алабыз? Анда көрөбүз. Телефондон Play Market'ти басабыз. Ушундай болуп ачылат. Бул жерге биз VPS Office деп жазабыз. Ушундай программа ачылат. Аны телефонго орнотуп алабыз. Телефонубузда ушундай иконка болуп көрүнөт. Ачканыбызда ушундай реклама чыкса, четиндеги крестикти басып өчүрүп коебуз. Ачылды. Четтеги плюс баскычты басабыз. Бизге ушундай терезе ачылат. Биз биринчисин тандайбыз, Word документти. Ушунда актай пусто деген барак тандап ишти баштасак болот. Мисалы, бул жерге мен жазып атам. Кандайсың? Досум деп жаздым. Эми муну биз кантип өзгөртөбүз, кандай шрифттерди өзгөртүш үчүн ушу четтеги баскычты басабыз. Бизге инструменттердин панели көрүнөт. Эң четтеги бул шрифттин өлчөмү. Жылдырып көрүп, биз өзүбүзгө керектүү болгон өлчөмгө коебуз. Ал эми бул шрифттердин түрлөрү. Андан кийин ошол шрифттерди жоон шрифт кылуу, жирный шрифт деп коет. Ал үчүн биз выделить этип алабыз жазганыбызды. Азыр мына курсивди бастым. Андан кийин ошол астын подчеркнут, асты сызылган жазуулар кылып койсок болот. Өзгөртүп, өзүбүз каалагандай кылып өзгөртө беребиз. Түстөрүнү, тамгалардын түстөрүнү өзгөртсөк болот. Ар кандай түстөрдү басып. Астына арка жагына мындай белгилерди коюп койсок болот. Эми бул ошол тексттин барактын ортосуна же сол жак четине же оң жак четине жылдыруу текстти. Эми файл деген кирсек, мына сохранить этсек болот мына ушул жерден. Дагы бир маанилүүсү мына выставить деген. Ушул биз жазган документке сүрөттөрдү койсок болот. Мисалы, мен мына сүрөттү тандадым. Ушуну коюп, орнотуп жасап алсак болот. Кадимгидей компьютерде иштегенде иштей беребиз. Мындан тышкары фигураларды койсок болот. Мына ушундай үч бурчтуу сызык, стрелкаларды, фигураларды коюп орнотсок болот. Мына мен жазган текст менен сүрөт ушундай болуп жайгашты. Сиздер дагы ушундай жол менен аткара бересиздер. Эми рисовать деген бөлүмү бар. Рисовать дегенде өзүңүздөр жазып, ручка менен сызгандай кылып, ушундай кылып жаза бересиздер. Мына мен азыр сызып көрсөтүп атам. Буларды кийин компьютерден чыгарып алсак болот. Акырында сохранить баскычын басып сактап коебуз.